Сиздерге NSI турак жай комплексинин арткы беш блогунда жума ичинде аткарылган курулуш иштеринин кезектеги отчетун сунуштайбыз. В жана Г блоктордо учурда 13-кабаттын катуулук диафрагмаларына жана колонналарына арматура байлоо иштери жүргүзүлүүдө. Д блокто сегизинчи кабаттын катуулук диафрагмаларына жана колонналарына арматура байланып, калыптар орнотулду. Учурда бетон куюу иштерине даярдык толугу менен бүткөрүлдү. Д блоктун кошумча курулушунда -2-кабат деңгээлинде шагыл менен тегиздөө иштери жүрүп жатат. Ж блокто чатыр бөлүгүн жабуу үчүн каралган парапет иштеринин 75 пайызы аяктады. Лифт орнотуу жана вентиляция системаларын монтаждоо иштери толугу менен бүткөрүлдү. Е блокто дагы сантехникалык иштер уланууда, вентиляция системасын орнотуу иштери болсо акыркы баскычка жетип, аяктоо алдында турат. Комплекстин баардык беш блогунда газоблокторду орнотуу иштери активдүү жүргүзүлүүдө. NSI турак жай комплексиндеги курулуш иштер пландалган негизде уланууда. Сиздер менен курулуштагы акыркы жаңылыктар менен үзгүлтүксүз тааныштырып турабыз. Биз менен болуңуздар.